Достор, кандайсыздар? Сөзсүз биздин каналга катталып, лайк басып, жакшы комментарийлерди жазып коюңуздар. Сөзсүз подписаться кнопкасын басып, лайктан басып, бизди колдоп коюңуздар. Анда биз баштадык. Бул сайтта мен без вложения, 1 сом акча салбай иштеп жатам. Бул сайт өзү 30 доллар бонус берет, үстүнө бул каналдарга катталганыңыздар үчүн 6 доллар берет. 36 доллар сиздерге берет. 36 доллардан түшкөн пайданы, бул жерде турган акчаны чыгарууга болот. Мен бир канча жолу чыгардым, 1 сом акча салбадым. Меники эмнеге бул жериңизде, балансыңызда көп десеңиздер, ар бир каттаган рефералга 8 доллардан бонус берет. Канчалык бул жерде сиздердин акчаңыздар көп болсо, ошончолук баягы акча көбүрөөк түшөт сиздерге. Ошон үчүн реферал дагы каттаңыздар, ашыкчалык кылбайт. Эми мына перевести деген жерди басып, биздин Пайер кошелекко акчабызды чыгаралы. 3 доллар 81 цент. Мына, достор, Пайердин Пдан башталган номерин жазып алдык. Бул жерге 381 деп жаздык. 381 которсок, 3 доллар 81 цент түшөт экен. Биз, мынакей, достор, биринчи, экинчи, үчүнчү, төртүнчү, бешинчи, алтынчы жолу биз акча чыгарып атабыз. Почти 10 доллардай иштеп алдык. Азыр 10 долларың 89дон болгондо, 890 сом без вложения биз бул сайтта иштеп алдык. Анан, достор, бул сайтка акча салып дагы иштесек болот. 2 ноябрда ачылган бул сайт. Анан акча салуу үчүн бул картаны, российский карталардан салсак болот экен, анан Пайерден салсак болот экен, 2кэштен, Perfect Moneyден, анан кийин Тезер түрүндө салсак болот экен, USDT coin, DAI түрүндө, биткоин, трон, ушул крипто монеталар түрүндө дагы биз акча салсак болот экен. Анан бул жерде жазылып турат: эгерде бизде бонустан 0,01 гана процент күнүнө түшүп, ошол гана акчаны, түшкөн бонустан ушул гана процент күнүнө түшүп турат экен. Эгерде биз акча сала турган болсок, 25 доллар сала турган болсок, бизге күнүнө 5%, 5,5% почти бизге күнүнө пайда түшүп турат экен. Ошол, достор, ушундай сайт экен. Ким кааласа, иштесе болот. Без вложения да иштесе болот. Без вложения деле бонусун алып коюп коюңуздар. Бир күнү 1 доллардан ашык болуп калганда акчаны чыгарып аласыздар. Вложения менен дагы иштесеңиздер болот, бирок риск бар, достор. Риск кылам дегендер иштесеңиздер болот. Риск өтө деле чоң эмес, себеби мындай сайттар 4 айга чейин, жок дегенде 3 айга чейин иштеп келген. Эми буну дагы иштейт деген ойдобуз, бирок ошентсе дагы риск бар, достор. Ошол, ким иштейм десе, описанияда ссылкасы болот, катталсаңыздар болот. Мен сиздерге түшүндүргөнчө биздин Пайер кошелегибизга акча келип түштү. Мына, достор, 3 доллар 81 цент келип түштү биздин балансыбызга. Мынакей, 16дан 8 мүнөт өткөндө келип түштү. Мынакей, 16дан 8 мүнөт өткөндө, мүнөттүн ичинде келип түшүптүр. Биз ошол 5 өткөндө чыгарган экенбиз. 3 мүнөттүн ичинде биздин акчабыз келип түштү. Ошол, достор, эгерде акча салууга мүмкүнчүлүгүм жок десеңиздер, ушундай ар кандай без вложенияда сайттар бар, анда да иштесеңиздер болот. Кээ бирин чыгарып атам, кээ бири чыкпай атат. Ошон үчүн телеграм каналыма ташталып атат. Телеграм каналыма сөзсүз катталып коюңуздар. Тынч болуңуздар, аман болуңуздар. Сиздерден мага мотивация иретинде лайк, анан менин каналыма подписка, анан жакшы жакшы комментарийлерди күтөм. Жакшы калыңыздар.